Кыргыз мамлекетинин саясий өнүгүшүнө зор салым кошкон Абсамат Масалиевдин өмүрү келечек муунга өрнөк. Артында бир топ шакирттерди тарбиялап, ак жана так иштөөнүн үлгүсүн көрсөткөн Абсамат Масалиевдин ысымы Бишкек шаарындагы бул ири көчөлөрдүн бирине берилген. Эли жери үчүн ак кызмат кылып сөзү менен иш айкалышкан жетекчини даңктап, анын өрнөктүү өмүрүн келечек муунга калтыруу максатында Ош шаарындагы көчөлөрдүн бирине Абсамат Масалиевдин ысымы ыйгарылган. Ошто жана өзү туулуп өскөн Баткен облусунда эстелиги бар. Быйыл мамлекеттик жана саясий ишмер Абсамат Масалиевдин элесин түбөлүккө калтыруу жана 90 жылдыгын белгилөө максатында президенттин жарлыгы чыгып, уюштуруу комитети түзүлдү. Масалиев жогорку окуу жайды артыкчылык диплому менен аяктап, өндүрүш, тоокен, айыл чарба тармагын мыкты билген адис катары өзүн көрсөткөн. Жөнөкөй жумушчудан баштап талыкпаган эмгеги менен жогорку кызматтарга чейин жеткен. Фрунзе, Ош, Кызылкыя, Ташкөмүр менен Каракол шаарларында бир топ жыл жетекчилик кызматтарды иштеген. Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин катчысы, Кыргыз СССРнин жогорку кеңешинин төрагасы болгон. Совет доору менен эгемендик алып тогошкон жылдары өлкөнү башкарган. Жогорку кеңештин бир нече чакырылыштарынын депутаты болуп, элдин кызыкчылыгы үчүн жан дилин берип, күйүп пышып иштеген. Это чрезвычайно важный вопрос. Абсамат Масалиев чыныгы коммунистчил болчу. Бул социализмдин идеясына берилген Аны эч кандай сатпаган түз калыс анан аябай таза киши эле да. Бул кишинин тазалыгы жөнүндө жомокту көп айтышат да, укмуш да. Мындай таза киши айтышат, илгери Искак Разаков ушундай болгон деп айтып калышчу. 90 жылы дегендер парламентте ал киши Жогорку Советтин башчысы анан биринчи секретарь кезинде айттык да, апрель айында айттык. Ушу Кыргыз Республикасынын президенти деген кызматты биз азыр уюштуралы го. Сиз макулдугуңузду берсеңиз, сиз деле шайлап коелу десек, ал кишинин ушунчалык коммунисттилиги, тазалыгы, честнийлиги жок. Советтер Союзунда бир гана президент болуш керек, бир гана өлкө болуш керек деп баш тартып коюп атпайбы? Абсамат Масалиевдин ишмердүүлүгү оор сыноолор менен да коштолду. Союздун ыдырашы эгемендүү мамлекеттин калыптанышына жигердүү аралашып, өмүрүнүн аягына чейин саясаттын сересинде жүрүп, ата журт үчүн ак кызмат кылып, таза жана жөнөкөй жүрүүнүн үлгүсүн калтырды. Көлгө биринчи катчы болуп барганда партиянын ошол бир жакын жолдоштору же ким бирөө келип бир фляга кымыз анан бир кол союп келсе ооз тийип жок болдулар, алып кеткиле деп. Ошондойго такыр жолу болгон алыс кайда чайсы дагы өзү квитанцияга чейин жаткан жерине дагы өзү ошону төлөп кагазын алып жүргөн киши болгон. Бул жагынан Искак Разаковду ыйык үлгү туткан. Кыргыз Республикасынын баатыры Абсамат Масалиев 1933 жылы 10 апрелде Баткен облусунун Кадамжай районундагы Алыш айылында жарык дүйнөгө келген. 2004 жылы 71 жашында көз жумган. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.